барлық нәрсе салыстырмалы да. Анан Атамбаев алма шашын үшін уағына қаранда азыр парламент өз қарандысы чоңырақ. Ошол эле конституцияны шайлағанда ушунда эбегейси чоң кысым болгон. Ошол эле жети же таш бар чоңунан кичине чейин чалып кабинетке чейин келип АКСнын төрагасы ушу жогорку кеңеште кабинет кыдырып жүрөт деп укканбыз. Ошол маалда ар кимдин бериде иштери бар, түрмөдө жаткан туугандары бар. Анан ошондо каршы чыгып сүйлөп аткан мына Текебаевдар кайка отурду. Анан андан кийинки өкмөттөрдү да кандай шайладык, бат эле шайлачу элек. Жада калса ошо төраганы өзүнүн шайланышы, мына таласта болгон окуя үчүн келип төрага болуп калды. Күнү чагылганышкөндөй келип төрага шайладык. Чыны макунуч ошо кезде мисалы ташалып калган төрага эле ал президент болуп чыга калам деген үчүн кара көз болуп кетти. Баягы кызматы. Анан ага караганда бүгүн мисалы өлкөдө болгон окуя, тышкы ички маселелерди депутаттар мындай кеңири көтөрүп алды. Ал жагынан кийин андай болбой, азыркыдай болбойт деп ким деп бере алат мисалы? Ушундай эле кысым болбой эле улана берет деген тилек барбы? Мисалы эркин болот депутат. Эми мындай да Атамбаев көчө айтып атпайбы? Чимкирик парламент депчи. А өзү убагында ошол күч органдардын башына жалаң башкесерлер чогулткан. Башкесерлер деп мен белгилеп айткым келет. Мына Бакиевдин убагында канчалык Бакиев жаман болсо да, ген прокурорлор тажрыйбасы бар, өмүр бою генеральный болсо прокуратура адам иштеген эле. Бул жерде бир сөзүн эки кылбагандар. МВДда мына азбы көпү милицияда эмгек кылгандар келген, берди болсо Улан Исраиловду алып келген. Абдилди алып келди ККМБга журналист. Булар кимдер? Булар Атамбаевдин бир сөзүн эки кылбагандар. Ушулардын күчү менен жогорку кеңеш жана башка болгон бийликтин баарын мындай катуу кармап турду. Ошол учурда кысым тууралуу эмнеге айтып чыккан эмессиздер? Ушу үйдөн кысым болуп атат деп. Кысым тууралуу айтып чыгып, конституцияга каршы бастык. Мына ошо каршы баскандардын арасында да менмин. Мага жети таштан чалып, иним жашсың дегенден мен принципиалдуу түрдө конституцияга каршымын деп баскам.